Азыр кадр саясаты боюнча айтып кетти биздин кесиптештерибиз. Ошол Бакыт Төрөбаев, Айбек Жунушалиев дегендерди, мына, үстүңкү катмарларды жакшы койдуңар да. Анан ылдый түшкөндө эле баардык баткак башталып атат. Бүт тазалап, элдин жүгүн көтөрө тургандарды койсоңуздар, жакшы болот эле. Мына, глобальный фонддон 29 миллион доллар келсе, кыз менен кызды үйлөндүрүш керек деп, мына, вице премьериңиз макулдук берип атат, Акылбек Үсөнбекович. Байсалов. Эдил Байсалов деген мырза Кыргызстанда 10 секунд кошуп койгула, тиги оюн бүтүрүп алсын. Кыргыз улутунун дининин, ыйманынын, салтын, наркына каршы идеологияны эмне жүргүзүп атышат булар? Качан кыргыз кызына кызды үйлөдү эле? Эмне буну токтотпойт вице премьер министр? Жакынкы арада биз үй бүлөлүк кодексти алып келебиз, ошону менен баарын иреттейли деп атабыз. Буга чейин адам баласынын укугу деп баарын кабыл ала берген экенбиз, каалаганын баарын кылат деп. Азыр эми мындан ары болбойт деп атабыз. Ошо кодексти алып келебиз. Май, июнга жетишсек, жетишип калабыз, жетишпесек, сентябрда үй бүлөнүн кодексин алып келип, мыйзам менен баарын иретке коелу деп атабыз. Үй бүлө деген бул эркек менен аялдын ортосундагы союз деген нерсени бекитип, анан бала чака дегенди тарбиялаганга ошо үй бүлө дагы жоопкерчилиги бар деп, ошону алып келели деп атабыз. Азыр адам баласынын укугун коргойбуз деп эле биз болгон конвенциянын баарына кошулуп алыптырбыз. Аларды дагы иреттеп, чыга тургандын баарынан чыгайлы деп атабыз.